Кейиген менен келебе, кайгыдан башты көтөрүп, кайрат кылалы элеме. Желбиресин эң бийик эркиндиктин желеге, көз арткан чоң чоң өлкөлөр көрүп алышсын. Себеби мына чириген эски система бир кезде медицинаны чиритти. 60 000 долларга тез жардам алып ийишти. Ага дагы карабай, мына ак халатчандар бирикти, эркиндик үчүн күрөшүп, чоң майданга киришти. Найзасын эмес, вирусту ийнеси менен сүрүштү. Докторлорго миң алкыш, жандырдың өчөр үмүттү. Милиция, солдаттар күн түнү кызмат өтөдү, анткени кымбат аларга эгемен эркин мекени. Азыр болсо, калайык, мына көргөндүң ырга салалык. Эгемен күнү болгондо Ала Тооң аянт борбордо президентибиз баштаган аттуу баштуу чоңдорго, эркин акын катары алган соң комуз колдорго уруксаат бекен эл үнүн жеткирип айтып койгонго. Эл бийлигин тымызын тоноп жаткан чоңдор көп, сол чөнтөккө байкатпай солоп жаткан чоңдор көп. Чоң деген аты болбосо, чоң уурдаган борлор көп, болбосо тагдыр менен ойногон, таанышы жокту кордогон таш жүрөктүү соттор көп. Чалмакейди чалышкан, чакалап акчаң алышкан таможня, посттор көп. Урнаны ээлеп алышкан, уурдап добуш салышкан шайлоочу дүжүр достор көп. Чалда сабат чачтан көп, таанышы барлар таштан көп, көмүскө далай иштерди көрсөтпөй жасап жаткан көп. Ушул иштин баардыгын санарипкең өткөрсө, эфирден карап онлайн эл дагы кошо текшерсе, мыйзамсыз иштер азайып, жасалбайт элең эштерсе, көмүскөң иштер болбосо, эл көрөт деп ойлосо, өз байлыгын тонотпой, эл дагы өзү коргосо, эркиндиккең элимдин алып бара турган жолдошо. Соттудан элдер караса, постудан элдер караса, эмнелер кирип чыкканын эл эсептеп санаса, эл бийлиги бийиктеп, жашообуз болмок тамаша. Ырдаган сайын негедир ырдагым келет сөз кысып, а бирок токто деп жатат каптал жактан көз кысып. Токтосо мейли, токтоюн, 90 мүнөт соспоюн. Соттун баарын ак иштеп, таможня так иштеп, милиция түз иштеп, окуу жайлар бүт иштеп, той менен атаандашкандар эмгек менен жарышсын, алганды жакшы көргөндөр акча эмес, билим алышсын, тойкана салган ишкерлер билимкана салышсын, онтогондор оорудан куландан соң айыксын, кылаар иш жок врачтар телефон чукуп калышсын, ыймандуу жана билимдүү жаштар өсүп жетилсин.